Токчугүл Масеитовна, IBM Gold даражасынын дистрибьютери. Ушул ИПАР компаниясына 2011-жылдан бери кирип, ушул жерде иштеп жатамын. Мен бул жерге өзүм негизинен ден соолук боюнча келип калам. Внутренний зоб деп ушундай бир диагноз менен жүргөнмүн, бирок бир эле внутренний зоб эмес, ушундай көп башым ооруйт эле, ашказаным ооруйт эле. Биринчи тазалоочу продукциялардан баштадым. Ошол тазалоочу продукцияларды кайра кайра ичтим. Андан кийин ушул зоб үчүн питательный порошок, күн чечекти дагы ичтим. Эми кыскасы айтканда, ошо экстра ичтим, розовый маслону ичтим, баардык продукцияларын пайдаландым десем жаңылышпаймын. Бүгүнкү күндө дагы мен өзүм үчүн эле эмес, мен өзүмдүн үй бүлөм үчүн дагы, үй бүлөмдөгүлөр үчүн дагы ушул продукцияны колдонуп жатабыз. Ошон үчүн ушул ИПАР компаниясына ыраазычылык билдиремин. ИПАР компаниясына келип, мындай таза, уникалдуу продукцияларынан пайдаланып, ден соолук алганга баардык жарандарды чакырып кетемин.